Саламатсыздарбы, Ынтымактагы хабарлар маалымат программасы студияда Акылбек Орозматов. Алгач бүгүнкүнүн негизги темалары. Ош шаарында цементке болгон баа 2 эсеге көтөрүлдү. Да, 1-2 күндө завод иштеп кетсе да түшөт деп айтылат. Оштун борбордук базарында өрт өчүрүүчүлөрдүн машыгуусу өттү. Өрт коопсуздук эрежелери кандай сакталыш керек? Ушул тууралуу биздин жарандарыбызга жана ошондой эле сатуучуларга түшүндүрүү иштерин жүргүзүбүз. Бүгүн Кыргызстанда чек ара кызматынын түзүлгөнүнө 15 жыл болду. Ош шаарында бир жума ичинде цементке болгон баа 2 эсеге жогорулады. Муну адистер Кызылкаядагы цемент заводунун бузулуп калганы менен байланыштырат. Бирок Араман цементи да нарыкта көтөрүлүп салган. Курулуш кызуу учурунда цементтин асман чапчуусу карапайым эл үчүн кандай болду? Бул нарк качанга чейин сакталат? Мындай суроолорго кабарчыбыз Назгүл Ахунова кызыгып көргөн. Цементтин наркы акыркы 7 күн ичинде кескин көтөрүлүп, эң жогорку баа 14 сомго чейин жеткен. Муну сатуучулар Кызылкаядагы цемент заводу бузулуп, андан цемент келбей жатканы менен түшүндүрүшөт. 14-тө сатканыбыз чын, анан бирок биз ошо деп сатып, аз 11 10 сомго түштү да. Да, 1-2 күндө завод иштеп кетсе да түшөт деп айтат. Ошо өзүңөр көтөрүп коотасыңар дегендери болуп атат, албай кеткендери. Араван цемент бар, ал деле кымбат баада келип атат бизге. Бирок аз санда келип атат. Завод өтө көтөрүлгөн. Кызылкаядагы цемент заводу ишмердүүлүгүн токтоткондон бери азыр Ошко цемент Кант шаарынан тартылууда. Учурда Кызылкая цементи калаадагы курулуш базарынын саналуу гана түйүндөрүндө сатылууда. Алда завод бузулганга чейин алып келинген. Бир камаз чүрдүк эле ошону сатып атабыз азыр. Ону арзан эле алганбыз ошо. Азыр 10 сомго сатабыз, кичине тыйын кошуп сатабыз ошо. Цементин кескин түрдө 2 эсеге көтөрүлүшү карапайым элге оор келүүдө. Айрымдары баштап алган курулушун токтотконго чейин барышууда. Алардын катарында Нематылла Асанов да бар. Анын үйүнүн курулушу баа жогорулаган күндөн бери токтоп турат. Кымбат баада цемент ала албай усталардын бош кармап отурганына тынчсызданып жүрөт. Качан баа төмөндөйт экен деп күн сайын базарга барып кабар алууну адатка айланткан. Канча болсо да токтотобуз дем, токтотпогонго иланчы жок да. Каражатыбыз жетерлик эмес. Мурункудай ушу арзаныраак болсо бүткөзүп алат элек. Азыр эми кыймат 11 сом 12 сомдон кылып үй бүткөзүп алыш өтө кыйын нерсе болуп атат. Курулуштун солгундаганын шагылташып саткан ишкерлер да тастыкташат. Алардын айтымында курулуш ташын алуучулардын саны кескин төмөндөгөн. Цемент жок болсо стройка болбойт да. Шагалды цемент менен коёт да. Бетонду таш шагал менен цемент менен коёт. Основной цемент. Цемент болсо бетон куюлбайт. Цемент кымбат. Шагал албайт адамдар. Таш жок. Ошондордон мына таш шагалдар көрүп турасыздар, баардыгы турат. Мына шопурлар күнгө кашайып турушат. Кабыргасын кашайтып мынерде. Келет семчи чагат, кайра кетишет үйүнө. Азыр учурда 4 күн, 5 күн жаткандар бар. Бир апта жаткандар бар, ушу базарга келип жүгүн жүктөп келип алып сата албай. Кымбат болсо да аргасыздан курулушун жүргүзүп жаткандар да жок эмес. Турсунхан Эгенбердиева бузуп жаткан үйүнүн ордуна тез арада башка турак куруусу керек. Антпесе жашап аткан үйү эскилиги жетип кулап түшүү коркунучунда турат, дейт ал. Энди баарынча эплеп турабыз, күчүбүз жеткенче сөмүүдү кымбат болсо эмне кылабыз? Илажым эмне, мында отурушка эч ким илажы жок да көчөдө отурушка. Учурда Ошто эң кымбат цемент 11 сомдон сатылууда. Ал Кызылкая жана Кант цементтери. Бирок Араван цементи да мурунку баасынан бир кыйла жогору. Монополияга каршы күрөш агенттиги ал бааларды көзөмөлдөгөнгө укугу жоктугун айтышат. Бирок бул Кызылкаядагы цемент заводу ишке киргенде жөнгө салынаарын кошумчалашат. Азыр эле мен байланыштым. Централь аппараттын кызматкерлери, монополисттер эмне занят. Азыр Кызылкая цемент заводунун жетекчилери агрегаттардын оңдоо бүтүп калыптыр. Биринчи июнга чейин оңдоп аракет кылабыз дейт. Эгерде жакшы оңдолуп калса, ошону менен иштеп калат экен. Жок болбосо 10-чу июндан кийин иштелет экен. Бирок айтылган даталарда оңдолуп ишке кирет дегенге эч ким кепилдик бере албайт. Эл болсо тезирээк арзандаса деген үмүттө. Белгилей кетсек, Кызылкая цемент заводу 20 май күнү бузулуп, ошондон бери иштебей турат. Аталган заводдон билдиришкендей, учурда анда цементтин запасы жок. Убактылуу иштебей жаткандыгы боюнча өкмөткө кат жолдошкон. Назгүл Ахунова, Азамбузреков, Ынтымак.
Ош Эркештам жолу ачыла элек. Камактагы депутат Акматбек Келдибековтун тарапкерлери кечеден тарта бууп турган жол ачыла элек. Алар жолго боз үй тигип таштарды төгүп жолду тоскан. Ош облустук ички иштер башкармалыгына маалымдашкандай, Алай районунун акими жол тоскондор менен жолугуп, жолду ачтырууга жасаган аракети оңдон чыккан жок. Милиция кырдаалга көз салууда. Бүгүн Бишкекте Акматбек Келдибековту коргоо комитетинин мүчөлөрү маалымат жыйын өткөрүп, жол тосуунун себептерин түшүндүрүп беришти. Алар Алайда жол тосуп тургандардын талабы менен тааныштырып, Келдибековту ден соолугуна байланыштуу үй камагына чыгарууну, соттук териштирүүлөрдү андан ары улантууну талап кылып жатышканын айтышты. Жогорку кеңештин депутаты Атажүт фракциясынын башчысы Акматбек Келдибеков коррупцияга айыпталып өткөн жылдын аягында камакка алынган. Бул убакыттан бери ага бир нече операция жасалган. Ош шаарынын Борбордук базарында кокусунан өрт чыкса, ага куткаруучулар өз учурунда жете алабы? Муну бүгүн шаардык өткө каршы күрөшүү башкармалыгы иш жүзүндө текшерип, машыгуу өткөрдү. Машыгуунун жүрүшү Альбина Жолоеванын материалында. Машыгуунун сценарий боюнча Борбордук базардын соода түйүндөрүнүн биринде өрт чыккан. Сатуучулар коопсуз жерге барып, дароо куткаруу кызматына чалышат. 221 болуп атам. Шаарыбыздагы турак үйлөрдө жана соода түйүндөрүндө түрдүү себептер менен өрт кырсыгы көп катталгандыгына байланыштуу тилсиз жоонун алдын алуу жана сактануу максатында Ош шаардык өрткө каршы мамлекеттик кызматы кезектеги машыгуусун өткөрдү. Ош шаарынын Борбордук базарында негизги өрт өчүрүүчү машиналар үчүн 4 атайын унаа жолу болгон. Бирок учурда алардын ордуна соода түйүндөрү курулуп, эки гана жол калган. Анысы аз келгенсип, бул жолдордун тардыгы тапшырманы өз убагында аткарууга кедергисин тийгизди. Сатуучулар өздөрүнө ылайыктап күндү тосуп, базардын ичиндеги жолду бир гана сатып алуучулар үчүн ылайыктап алышканы бүгүнкү машыгуунун жыйынтыгы көрсөттү. Эми биз албетте сунуштарды беребиз. Ушул базардын ортолору баягы прокатор деп коёт, өтүшү жайлар, булар нормага ылайык, талапка ылайык аралык туруш керек. Эми муну сөзсүз мэрия тараптан аяк бияктарга биз сунуш беребиз, кат жазабыз дегендей. Эгерде кокус өзүңдү көрүнө, ушундай кокус болуп келсе кандай абалга туш келет? Машыгуунун эрежеси боюнча өчүрүүчү эки бөлүмдүн бири Карасу көчөсү, экинчиси Шейттөөдөн тилсиз жоо катталган жайга баруусу керек эле. Бирок бир гана унаа алдагы базардын ичиндеги тыгынга байланыштуу кечигүү менен жетти. Эгерде өрт өчүрүүчү унаадагы суу түгөнүп кала турган болсо, автоматтык түрдө кошумча суу түтүкчөлөрүнөн алууга туура келет. Бул базарда Ак Буранын боюнда атайын суу түтүкчөлөрү орнотулган. Бирок учурда алардын да үстүнө соода түйүндөрү курулуп калган. Бул жердеги сатуучуларды өрт чыккан мезгилде эмне кыласыз деген суроо менен сөзгө тарттык. Биринчи ошо пожарныйды чакырабыз, мыналарды алыш керек. Ошону мен дагы билбейт экен. Суу чачып өчүрөбүз да. Бул жерде эми суу чачып өчүргөнгө болбойт да ошон үчүн. Алып чыгабыз да мыналарды алып чыгып. Кудай сактасын эми. 15 жылдан бери отурам. Эгер мынау аркага жылгыла десе мен өзүм эмесем жарым метр өзүм жылдыргам аркага. Мына базарлардагы жана ири соода борборлорунда өрт коопсуздук эрежелери кандай сакталыш керек? Ушул тууралуу биздин жарандарыбызга жана ошондой эле сатуучуларга түшүндүрүү иштерин жүргүзүбүз. Мынабул атайын биздин башкармалыктан жазылган сиздер сактай турган өрт коопсуздук эрежелери жазылган сунуш баракча. Бүгүнкү жүргүзүлгөн машыгуунун негизинде мыйзамсыз түрдө соода түйүндөрүн куруп алган сатуучуларга сөзсүз түрдө чара колдонулары айтылды. Өрт коопсуздугун алдын алуу жана базардын ичин кеңейтүү жүргүнчүлөргө шарттар жаратып берүү боюнча директордун буйругу чыккан. Жакынкы күндөрү бүгүн өткөрүлгөн өрт коопсуздугун алдын алуу боюнча иш чаранын негизинде жыйынтыгын чыгарабыз жана чатырчаларын жаап алган базардын үстүн ошолордун кеңейтебиз, базарларды кеңейтип өрт коопсуздугу тоскоол болгон соода орундарын алып таштап муниципалдык башкармалыгы менен бирдикте өрт коопсуздугу тоскоол болгон контейнерди алып, соода орунду алып тазалоо иштерин жүргүзөбүз. 2013 жылы Ош шаарында 200 ашуун өрт кырсыгы катталып 8 адамдын өмүрү кыйылган. Анын ичинде жаш балдар да бар. 2014 жылдын мынау 5 айлын жыйынтыгы боюнча 67 өрт кырсыгы катталды. Келтирилген чыгым 6 миллион сомдон ашты. Анын ичинде бир адам өрт кырсыгынан каза болду. Жабыркагандар анын арасында жаш балдар жок. Былтыркы жылдын 5 айына салыштырмалуу быйылкы жылы Ош шаарында өрттүн саны Кудай кааласа
azaydı. Bizim şu Ügüt Nasar işlerinin cürüzgünlüğüne baylanıştı. Öğütün sanı azaydı, cana çığımları azaydı. Özgöçü Kırdalar Ministerliği tarafından Ügüt Nasar işleri yıldın 4 mezgiline karata ötkörülüp durat. Hadisler örtün çığıp jatkan negizgi sebepleri elden ört kırsığına kaydıgar mamile jasagandığı menen düşündürüşöt. Albina Jolayeva, Aybek Bedelbeков, Ынтымак. Bugün 28 mayda mamlekettik çegera kızmatının tüptülgönüne 15 yıl toldu. Ага карата бүгүн Ош жана Жалал-Абад аймактары боюнча чек ара чөлкөмдүк башкармалыгынын 20-24 аскердик бөлүгүндө чек арачылардын күнү салтанат менен белгиленди. Анда өкмөттүн Оштогу өкүлчүлүгү, шаар бийлиги жана күч түзүмдөрүнүн өкүлдөрү чек арачыларды куттуктады. Бул тармактын күчүрмөн кызматкерлерине жана ардыгерлерине сыйлоо баракчалары жана белек-белекчектер тапшырылды. Мындай иш-чаралар бүгүн бардык чек ара тозотторунда белгиленилди. Мамлекет чек ара кызматы 15 жылдын ичинде чоң-чоң жетишкендиктерди жетишти. Бүгүнкү күндө айтып кетсек, Кыргыз Республикасынын болгон жеринде, керектүү жерлеринде, бүт жерлеринде чек ара тозоттору орнотулган, чек ара тилкелеринде бүгүнкү күндө кызматтарды өтөп жатышат. Ошону менен бирге эле кызматтык абалда көп-көп чек ара бузуучуларды кармалуулар болду. 1999 жылы Баткендин зардалайына куралданган террорчулар бастырып кирген окуялардан кийин андагы өкмөт тарабынан чек ара кызматы түптөлгөн. Ошол күндөн баштап Баткен, Лилек жана Айдыркен чек ара кошундары да түзүлгөн. Андагы окуялар жана чек арачылардын учурдагы абалы менен Медербек Ниязалиев таанышкан. Баткен 1999 жыл. Белгисиз куралданган мыйзамсыз топтор Баткен районунун эң алыскы тоолу Зардалы айылына бастырып киришкен. Мындан улам Кыргыз Республикасынын өкмөтү тарабынан алыскы жана жакынкы чет өлкөлөр менен болгон чек араларды коргоо жана кайтаруу максатында чек ара кызматын Коргоо Министрлигинин чек ара кайтаруу башкы башкармалыгы жана улуттук коопсуздук кызматынын чек ара көзөмөл башкы башкармалыгынын курамында түзүү чечимин кабыл алган. Ошол күндөн баштап Баткен облусунун аймагында Баткен, Лейлек жана Айдыркен чек ара кошундары түзүлүп, кошуна өлкөлөр менен болгон чек ара кайтара баштайт. Баткен окуясынан кийинки жылдары аймактагы чек ара кошундарынын жана чек арачылардын абалы мыкты деп айтууга болбойт эле. Чек араны кайтаруу да эми гана башталган. Андан бери 15 жылдын жүзү болду. Бул жылдар аралыгында мамлекеттик чек ара кызматында, анын ичинде Баткен аймагында кошуна өзбек жана тажик республикалары менен чектеш чек ара тилкелеринде эмне өзгөрүү болду? Оорчулуктар көп, бирок ошол эле кезде Кыргыз Республикасынын мамлекет тарабынан өтө көп көңүл бурулуп жана чек ара кызматы өнүгүүгө салым кошулууда. Айта кетсек, социалдык жактан жана камсыздоо жагынан иш чаралар жүргүзүлүп атат жана чек араны бекемдөө жагында да иштер жүргүзүлүп атат. Эгер тактап айтканда, азыркы 2 жылдын ичинде офицерлер, прапорщик, сержанттардын социалдык жагын камсыздоо негизинде үйлөр салынып атат. Акыркы жылдары мамлекеттик чек араны бекемдөө иштери колго алынууда. Чек араны коргоо жыштыгы жогорулап, кошумча чек ара тозоттору тургузулуп, чек ара туруктары жана блок туруктары орнотулууда. Мамлекеттик чек ара кызматынын бардык периметрлери боюнча стационардык байкоочу жайларынын орнотулушу мерчемделүүдө. Баткен облусунун аймагындагы чек ара кызматкерлери үчүн көп батирлүү үй салынып, бир нече чек ара тозоттору курулуп, пайдаланууга берилүү алдында турат. Жалпысынан өлкө аймагында учурда чек ара тозоттору, офицердик курамга үйлөр, казармалар болуп 28 имарат курулушу жүрүүдө. Биздин чек арачыларга салынып берген азыркы бардык шарттар бар, эң ыңгайлуу турак жай салынды. Мисалы үчүн бул жерде өзүңөр көрүп тургандай эс алуучу жай киргенде эле ушул жерден, ал эми бул тараптан баштасак, бул жерде биздин өзүк курамга жатакана салынып берилди. Бул мынакей жатакана биздин өзүк курамдыкы. Бул жерде өзүңөр көрүп тургандай бардык шарттар ыңгайлаштырылган. Мынакей өзүңөр көрүп турасыңар, жазыктары, төшөнчөлөрү. Бул баштыгынан дагы ачыла элек, жапчаңы бойдон турат булардын баардыгы. Бизге шарттардын негизинде баардыгы салынып берилди. Бул жерде ар бир жоокердин өзүнүн кийим кечектерин, буюмдарын койгонго ыңгайлуу шкафтар коюлуп берди. Баткен районун кошуна Тажикстан менен чектеш Карабак айылындагы чек ара тозоту учур талабына ылайык заманбап деңгээлде бүткөрүлдү. Ок атышуу менен коштолгон Аксай окуясынан кийин чек ара кызматкерлери күчүрмөн даярдыгы жана мамлекеттик чек араны көздүн карегиндей сактоодо жасаган ээрдиги үчүн жогорку даражадагы мамлекеттик сыйлыктарга ээ болушту. 11 январда болгон окуянын негизинде
bir top bizdin çekarışılar çoğurku memleketlik sıylıktarga iyi oluştu. Bu görgözme sözsüzle çünlüklü olup çekarışılar özü milletin taqat kardı degen oyu pekiri geltisek oladı. Nonşol 11-ci yanvardağı okuyadan giyin hükmetüüz bizdin kılgan işimizdir şu çekarada görgözgün erdikleri bağlap şu erdik medaliminin siladı. Rahmat şu, razıçılığınızı bildireyiz. Yıl başından memlekettik çeğranı buzgan 95 adam, memlekettik çeğra sancağını buzgan 98 adam karmalı. 1500'den aşığın adamın dokumentleri tuğra emestik anıqtalgan. Çeğraçılar çır çataklardı joyuğa gana katış bastan. Çeğranı buzup, atkesçilikmenin bangizat alı ötkendirge karşı iş hareketlerdi dürgüzüşöt. Bıltır Batken'deki 20-22 çeğra koşunun kızmatkerleri 12 milyon somdan aşığın atkes cügün alı baratkandardı çeğradan kolga tüşürüp, tiyiştuğu kızmatlarga ötkörüp berişken. Медер Ниязалиев, Арсан Алмазбек уулу, Ынтымак, Баткен облусу. Кыргызстанда аскери окутуучу куралдар менен окутарларды сактоо шарттары жакшыртылат. Бүгүн Жогорку Кеңеште Бишкек шаарында 2013 жылдын 2-августунда кол коюлган Кыргыз Республикасынын өкмөтү менен Европадагы коопсуздук жана кызматташтык боюнча уюмдун ортосундагы жеңил жана окутуучу курал жана кадимки окутарлардын запасы боюнча программаны ишке ашырууга карата өз ара түшүнүү жөнүндө меморандумду ратификациялоо тууралуу мыйзамдын долбоору каралды. Коргоо министри Абибилла Кудайбердиевдин айтымында меморандумдун шарттары окутуучу куралдар менен окутарларды сактоо кампаларын жаңыртууга, сактоо коопсуздугун жакшыртууга, аларды жок учарларын иштеп чыгууга, окутарларды сактоо ишине катышы бар адистердин билимин көтөрүүгө багытталган. Ошондой эле баяндамачы ушул кезге чейин окутуучу куралдар менен окутарларды сактоо мөнөтү жана алардын жок кылуу жолдору так аныкталбаганын айтты. Бул долбоорду ишке ашыруу багытында 2К эл аралык уюму 2 миллион 200 миң евро көлөмүндө гранттык каражат бөлөт. Долбоордун бардык бөлүктөрү боюнча тендерлер 2К тарабынан жүргүзүлөт. Мыйзам долбоору 3-чү окууга добуш берүүгө жөнөтүлдү. Азыр болса кезекте эл аралык жаңылыктар аны менен кесиптешим адаттагыдай тааныштырат. Саламатсызбы? Жааматтык коопсуздук келишим уюмунун маңзаттарга каршы буга чейин болуп көрбөгөн масштабтагы ири операциясы соңуна чыкты. Орусиянын федералдык нарко көзөмөл кызматы билдиргендей, Орусия, Армения, Беларусь, Казакстан, Кыргызстан жана Таджикстандын тартип коргоочулары 20-25 май күндөрү өткөн операцияга катышты. Натыйжада 12,5 тонна маңзат колго түшүрүлгөнү кабарланды. Ирактын батышындагы Анбар провинциясында өкмөттүк аскерлер Аль-Каидачылар менен Рамади шаары үчүн согушун улантууда. 26 майдагы салгылаштан кийин армия шаардын эки түштүк ооданы бошотулганын билдирди. Исламчыл топтор Фалуджа шаарында да бир топ оодандарды басып турат. Ооганстандын баш калаасы Кабулда жергиликтүү кеңешке талапкерлер көз боемочулукка каршы нааразылык акциясын башташты. Алар 5-апрелдеги шайлоодо берилген добуштарды кайра санап чыгууну талап кылышууда. Шайлоо бийликтери бул талапты четке какты. Добуш берүүнүн жыйынтыгы 7-июнда толук жарыяланат. Таджикстанда маданият министри Шамсиддин Орунбеков Орусиянын маданият күндөрүн салтанаттуу ачты. Мамлекеттик опера балет театрында Орунбеков Орусияны орус тилин окуп жаткан тажиктер үчүн атайын программаларды сунуш этүүгө чакырды. Алдыдагы күндөрү орусиялык 50 чакты ырчы, чоорчу, актерлор Таджикстандын театрларында оюн коюп, бул өлкөдө жашаган орустар менен жолугушат. Дүйнөлүк футбол чемпионатынын алдында Босния Герцеговинанын улуттук футбол командасы АКШ-га жол тартты. Машыктыруучу Сайфер Сусич баштаган команда алдыдагы күндөрү Мексика жана Пили сөөгүнүн жээгинен футболчулар менен достук мелдешинде беттешет. Дүйнөлүк чемпионат Бразилияда 12 июнда башталат. Азаттыктын соңку кабарлары менен Азаттык Чекит KG сайтынан кеңири тааныша аласыз. Биз Facebook, Twitter'да, YouTube'da да барбыз. Азаттыктан кол үзбөңүз. Бүгүн Ош шаардык кеңешинин кезектеги 18-чи сессиясы болду. Күн тартибине 15 маселе киргизилип, анда негизинен шаарды жашылдандыруу иштери, мамлекеттик салык кызматынын Ош шаары боюнча башкармалыгынын 2014 жылда аткарып жаткан иштери жана башка шаардын күнүмдүк турмушу боюнча аткарылып жаткан иштер, газ жана электр энергия маселеси талкууланды. Ош шаардык муниципалдык менчик башкармалыгынын жүргүзүп жаткан иштеринин кароодо калада курулуп жаткан көп кубаттуу үйлөрдүн айынан ага жанаша жайгашкан үйлөргө терс таасирин тийгизип жатканы депутаттар тарабынан сынга алынды. Ошондой эле Ош шаарын жаратылыш газы менен камсыз кылуу маселесин чечүү боюнча өкмөткө жана Жогорку Кеңешке кайрылуу кабыл алынды.
Мындан сырткары депутаттар Европа реконструкция жана өнүктүрүү банкы аркылуу 8,8 млн евро коомдук транспорт каражаттарын сатып алуу долбоорун колдоп берди. Бул каражатка 20 троллейбус, 24 автобус сатып алуу, троллейбустук линияларды оңдоо жумуштары жасалмакчы. Мындан сырткары жол акыны төлөөнү автоматташтырылган системага өткөрүү мерчемделип жатат. Европа реконструкция жана өнүктүрүү банкы 8,8 млн евронун 65% насия, 35% грант катары берет. Буга кошумча жеңилдик берилип, насияны кайтаруу 2 жылдык мөөнөттөн кийин башталат. Кыргызстандын ички иштер министрлигинин түштүк бөлүгүндө жалгыз оркестр бар. Оштогу ички аскерлердин 703 бөлүгүндөгү оркестрде 10 жоокер музыкачы болуп, күч түзүмдөрдүн баардык майрамдары булардын катышуусуз өтпөйт. Оркестр тууралуу кийинки сөздө. İçki İşler Ministerliğinin Tüştük'te Jalgız Askerlik Orkestri var. Al Oştogu 703. İçki Asker Bölügünde. Anda muzikalık bilimgeyi olgun 10 joker var. Старшина Толкунбек Толубаев бала кезинен бери жоокер музыканты болууга кызыкчу экен. Самаганы орундалып 20 жыл бою оркестрде музыкант болуп иштеп келатат. Ушул жерде биринчи келгенде ушу жөнөкөй барабанчыктан баштап, анан ушу духо инструментине окууга тапшырып, 2005 жылы тапшырып, 2010 жылы бүттүм. Ошондон бери азыр духо ушу турбада ойноп жүрөм. И аскердик дирижёрундагы алып баратам бирге. Биздин состав азыр аз болгондуктан көбүнчө ушу мероприятияларда өзүбүздүн салтанаттарда кошо өзүм дагы ойнойм. Мында жоокерлер 5 музыкалык аспапта ойношот. Каарманыбыз Толкунбек Толубаев ар күнүн аскер бөлүгүндөгү музыкалык аспаптарда машыгуу менен өткөрөрүн айтат. Кысымен бул турба албетте бул постоянно ремонт болуп туруш керек. Себеп дегенде күнүгө иштеп, албетте өзүбүз майлап, баягындай белки ремонттарын өзүбүз постоянно өзүбүз сомдоп турабыз. Өзүм оңдойм, мисалы, эмеси, могу кнопкалары мисалы катып калат. Çıkmaya kalıp, oşol emeden pasayını özüm çıkarıp, cumasına bir yolu özüm bunu karodan ötkörüp duran. Ötkörbesem, önce giyinke emede oynalga alışım mümkün de. Кыргыз Республикасынын мамлекеттик комитетинин башчысынын атайын буйругу менен 1992 жылы Панфилов дивизиясынын алдында аскердик оркестр уюштурулган. 1995 жылы мамлекеттин куралдуу күчтөрү кайра түзүлүшүнүн маарекеси менен оркестр кошуну көз карандысыз катарында түзүлгөн. Бул духовой инструментте ойногон адам күнүгө даже саатына репетиция кылып туруш керек. Күнүнө эме кылса, бул жөнөкөй эле Кыргыз Республикасынын эмесинде народный оркестриндеги комуз гитарада эмес бул жер. Духовой инструментте бул основной губа аппараты постоянно эмеде отуруш үчүн, отуруп калбаш үчүн күнүгө Белгилей кетсек, Кыргызстандын түштүгүндө ички иштер министрлигинен башка коргоо министрлигинде да оркестр бар. Анын катарына жаш жоокерлердин арасынан да тандап алып турушат. Назгүл Ахунова, Шерзат Юсупов, Азам Бузриков, ынтымак. Силерге жеткирүүгө үлгүргөн акыркы маалыматтарыбыз ушулар болду. Бул сыяктуу жаңылыктарды ынтымак чекитке сайтынан окуп, ынтымак радиосундагы транзит программасынан уксаңыздар болот. Алда аба ырайы тууралуу маалымат күтөт, ынтымактан алыстабаңыздар. Саламатсыздарбы, күндүн аба ырайы менен таанышыбаңыздар. Кыргыз гидрометтин билдирүүсү боюнча 29-майда республикабызда түнкүсү жаан чачын күтүлбөйт. Күндүзү көпчүлүк аймактарда жаан жаап, батыштан соккон шамалдын ылдамдыгы секундасына 4-9 метрге жетет. Абанын температурасы Баткен облусунда түнкүсү 14-9 градус, күндүзү 27-32 градуска чейин жылуу болот. Ош облусунда түнкүсү 16-21 градус, күндүзү 29-34 градуска чейин жогору. Жалал Абад облусунда да түнкүсү 16-21 градус, күндүзү 29-34 градуска чейин жылуу болушу күтүлөт. Нарын облусунда түнкүсү 6-11 градус, күндүзү 22-27 градуска чейин жылыйт. Талас облусунда түнкүсү 13-18 градус, күндүзү 28-33 градуска чейин жогору. Ысык Көл облусунда түнкүсү 8-13 градус, күндүзү 20-25 градуска чейин жылуу болушу күтүлөт. Ал эми Чүй облусунда түнкүсү 16-21, күндүзү 20-35 градуска чейин жылуу болушу күтүлөт.
Борборубуз Бишкекте 29 майда жаан-чачын күтүлбөйт, батыштан соккон шамалдын ылдамдыгы секундасына 4-9 метрге жетет. Абанын температурасы түнкү 18-20 градус, күндүз 32-34 градуска чейин жылуу. Ал эми Ошто 29 майда түнкүсү жаан-чачын күтүлбөйт, күндүзү мезгил-мезгили менен жаан жайыт. Батыштан соккон шамалдын ылдамдыгы секундасына 4-9 метрге жетет. Абанын температурасы түнкүсү 16-21 градус, күндүзү 29-34 градуска чейин жылуу болушу күтүлөт. Sizler 29 mayga bolgon aba ырайымен tanıştıñızdar, anı menen men Jemila Turdaliyeva tanıştırdım. Toluguraak maalımatı 3W2 tıntımak çekit KG saytından alsañızdar bolot, salmatta kalıñızdar.